Урматтуу мекендештер, көрөрмандар, менин аты жөнүм Жумаша Бактыбек, кесибим адвокат. Мен Жумалиев Кубанычбек Мырзабековичтин өкүлү жана адвокаты болом. Кечээ өзүңөр көргөндөй, Кубанычбек Мырзабекович менен Мелис Аспеков Санат ТВдан жолугушуп, маек кургандан кийин Мелис Аспеков өзү сунуштаган Кубанычбек Мырзабекович менен Сымык Жпкеев студиядан жолугушуп, ортосундагы жаралып калган суроолорду, маселелерин чечишип алса деп. Бул сунушка Кубанычбек Мырзабекович макул болуп, бүгүн, 6 май 2020-жылы саат 10:00дө жетинчи каналдагы студияга Сымык Жпкеев менен жолугушмак. Бирок буга өзүңөр күбөсүңөр, кечээ Сымык Жпкеев Фейсбуктагы баракчасында өзү жолугушуудан баш тартты, анын ордуна Максат Мамытканов келет деп. Урматтуу көрөрмандар, Сымык Жпкеевдин бул чечими туура эмес деп эсептейм. Анткени өзү Сымык Жпкеев көп туура эмес, чындыкка дал келбеген нерселерди Кубанычбек Мырзабековичке тийиштирип айткандан кийин өзү келип, ошону далилдеп берсе болмок. Ушул Сымык Жпкеевдин демаршынан кийин Кубанычбек Мырзабекович бүгүнкү жетинчи каналдагы пландаштырылган жолугушууга келбөөнү чечти. Будан кийинки кадамдары бүт мыйзам чегинде жана укук талаасында болот.